кабыр бейиштин бақчаларынан бір бақша же босо – тозоқтың чонқұрларынан бір чонқұр деп адам баласының қабырдағы авалы қандай болору тууралуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кабар берген чегибиз урабасын давасыз дарт баспасын өнөр билимибиз өсөр болсын, кырманыбыз эгинге толсун молчулук болсын, токчулук болсын. бисмиллахи рахману рахим мейірімді жана боорукер алла т менен баштайм чексиз мактоолор жараткан алла таалага соңку пайгамбарыбызмухаммад саллху всаламга дуа саламтурган болсын. ассаламу алейкум рахматуллах урматтуу телекөрүүчүлөр Берекелі рамазан телекөрсөтүүсүндө биргеликте ушу куттуу рамазан айында бирге болгондугубузга жаратканга чексиз шүгүрлөр болсун бүгүнкү биздин коногубуз кыргызстан мусулмандарынын аалымдар кеңешинин мүчөсү ошондой эле кыргызстан ислам университетинин ага окутуучусу дин аалымы курманкожоев кенжетай аже бүгүн студиябызда коногубузда ассаламу алейкум алейкум ассалам кенжетай ажем кош келипсиз алла таалам туткан орозоңузду кабыл кылсын рамазан айын куттуу берекелүүйлордан кылган болсун буюрса мына бүгүн сиз менен тасауф же сопулук деп айтабыз бе кыргыз элинде да ошондой сөз менен калган тасауф жөнүндө кеп кылмакчыбыз терең бир тема чындыгында тасавуфты мен билген окуган немелерде бул балким бир теория менен деп айтат э жазылган жазуулар менен гана түшүндүрүү эмес бул илмул хал деп айтат адамдын жашоо образы чыныгы момун мусулмандын жашоо образын туюндурган түшүндүргөн пайгамбарыбыздын жолун жолдоонун мықты жол экендигин айтылат деги эле тасавуф деген эмне ал кайдан келген кандай қачан пайда болгон ушул жөнүндө бірінші суроом ошол болсун бисмилля деп ошондон баштасак бисмиллях рахман рахим алла разы болсун аллах таала баарыбыздын туткан орозолорубузду ибадаттарыбызды аллам қабыл кылсын енді тасавуфка келе турган болсок пайғамбар алейхи салат вассаламдын негизи уламалар ошол жанагы хадиси жибрейил деген ат менен белгілі болгон жабраил алейхи хадисі деген аты белгілі хадис бар Белгілі хадис азирети умар рываят кылат ошол хадисте пайғамбарымыздан бір адам келіп иман деген ислам деген эмне ихсан деген деп сұрайды. узун хадис ошондо ұзун хадис мына ошол жерде ихсан деген дегенде пайғамбарыбыз алейхисалат вассалам аллахты сен көрбөсөң дагы

негизин түзөт үчөөсүн бири биринен бөлөк бөлөк ажыратып кароо кайсы бир деңгээлде бир пайдубалды же бир диндин бир негизги бир өзөктүү тамырын кесіп қараған сияқты болуп эсептелет да ошондуктан мен жалпы көрөрмандарды жалпы мусулмандарды ушул нерсеге чакырат элем эл арасында ар кандай чакырыктар бар бирөө түшүнөт экен бирөө түшүнбөйт экен а негизи биз мусулмандар Ө, негізі алым уламалардын айтқанын барып кадалышыбыз керек алым уламалардын айтқанынан айтық чыкпашыбыз керек эмнеге дегенде құранды, хадисти бізге жандырмағын жандырып бергенге күчі жеткен ошого татыктуу инсандар булар алымдар гана болот ошондуктан биринчи бул ишеним маселеси екінші бұл диндин пайдуалы бұл фиқ илими фиқ илими дегенде адал арамды үйрөткөн илимдер никени қантип кыйыш керек талақты қантип бериш керек мысалы орозону қантип тутуш керек соданы қантип қылыш керек намазды қантип окуш керек дааратты қантип алыш керек ушуга окшогон бүт адал арамды үйреткен маселелер ал эми үчүнчү болсо адеп ахлакы адеп ахлак жааты болот дагы ушул адеп ахлак жаатына көңүл бөлгөн тарапты тасауф деп аталып келген тасавуф илими же илмут таския дейт же болбосо лму ахлақ деп ушундай бир аалымдар ушундай бир аттары менен атап келген эми бул тасавуф деген сөз качан келип чыккан качан пайда болгон дей турган болчу болсо же болбосо кээ бирөөлөр бул диндеги жок бир жаңылык бир жаңылык болуп кеткен мындай нерсе жок болчу дей турган болчу бол алым уламалар жооп берет да мисалы үчүн бизде динибизде белгилүү илимдер бар фик деген илим бар ақида деген илим бар тапсир деген илим бар хадис деген илим бар мысалы үшін араб тілі нахи сарф деген ғылымдар бар балаға деген илимдер бар деги эле шарияттагы бүт мисалы үчүн усуфи деген илим бар хадис деген илим бар мусталахул хадис деген илимдер бар Бұл илимдердин бардығы расулулла алейхи салату вассалам учурунда болған емес сахабалардын учурунда да болған емес бұның баардыгы кейін келген дагы демек алар бул илимдердин аты болбогону менен бирок бул илимдер аларда болгон табиятында булар куранды түшүнгөн бирок бара бара кийин араб тили алсыздаган сайын же болбосо араб баягы мусулмандардын катарына башка бизге окшогон араб эмес улуттар ислам динине кабыл алып ошол тарапка өткөн сайын, кеңейгенден баштап баягы мусулмандардын куранды хадисти түшүнүүсү зарыл болгон мына mm -hmm. ошондо аалымдар окумуштуулар чыгып туруп араб тилинин грамматикасы ошондо түзүлгөн мисалы араб тилинин грамматикасы түзүлгөн дагы нахи илми деп аталган араб тил мисалы үчүн ошон үчүн баягы кээ бир баягы китептерде келет гонахви илиминин араб грамматикасынын негиздөөчүсү азирет али дейт да азирет али дейт эмнеге дегенде азирет алинин халифалык доорунда азирети али өзүнүн бир аалымга таабигиндерден бир аалымга буйрук кылган жаңылбасам абул асвада дуали болуш керек ошол адамга же ях бекен ошол адамга буйрук кылып араб тилинин грамматикасын түз деген ошондо бир бир баракка ошол учурдагы негизги деген кээ бир араб тилинин грамматикасын түзүп чыккан дагы ошол бизге окшогон араб эмес адамдарга ошол нерсе үйрөтүлүп алар араб тилин куранды түшүнүүнүн аркасында ошол нерселерди окуп баштаган ошол сыяктуу ар бир илимде ошондой пайда болгон мисалы үчүн биз азыр курандан кийинки орунда турган сахихул бухари же сахих муслим деген биздеги эң бир хадис жыйнактары бар мисалы үчүн ошол хадис китептер дагы мисалы үчүн пайгамбар алейхисалт асалам учурунда хадис жыйналган эмес Хадис эч ким китеп кылып топтогон эмес керек болсо пайгамбарыбыз хадис жинағанды, тыюу салган анткени куран менен аралашып кетет элдер буну куран деп ойлоп калат деген бирок имам бухари рахматулах алейхиин учурунда ошого окшогон талаптар муктаждыктар болгондуктан ал аалым катары ошол муктаждыкты көрдү дагы ошол пайгамбардын сахих деген өзүнүн изилдөөсүндө өзүнүн иштихатында сахих деп эсептелген шарттарды коюп туруп ошол шарт негизинде сахих баягы ишенимдүү хадис деп эсептелген хадистердин баарын өзүнүн китебине киргизип койду ошон азыр имам бухаринин сахихул бухари китеби сахихул бухари китеби болуп эсептелет болбосо пайгамбардын учурунда ал тыюу салынган болчу пайгамбарыбыз хадисти қала деген кейін келди дагы хадис илими деген илим пайда болду өзүнчө хадис илиминин үшерін, султаны султанул мухаддисин хадис аалымдарын хадис илимдеринин хадис аалымдарынын султаны деген имам бухариге лакап берилди ибн хажар асқалани болса амирул мухаддисин хадис илимдеринин амири деген баа берилди да булардын баардыгы пайгамбар алейхилааам учурунда болгон эмес кийин бул элге түшүндүрүш максатында аалымдар ошондой нерселерди иштеп чыкты дагы анан элге сунду эл ошол аркылуу динди шариятты исламды түшүнүп баштады фик илими да ошол сыяктуу ондай экен жалпы илимдер ошол пайгамбарыбыздын доорунан кийин муктаждыкка жараша элдин түшүнүгүнө أو... жараша <coughs> баягы биздин тил менен айтканда жиликтеп андан кийин майдаланып дегенде майдалап أو... бир теория абалына китеп абалына келди ошол эле ошол учурда дагы бир суроо пайда болот да анда ушул тасауф илими анда мунун зарылчылыгы канчалык деңгээлде мына ошол маселе муктаждыктан улам болгон мисалы имам азамахма а учурунда ал келди элди караса эл ошол құранға амал кылуу жаатында фиқ илими адал арам жаатында муктаждыкты байқады дагы ал ошоға жараша фатваларды беріп баштады кейін имам азам рахматул алейх өзі фиқ боюнча китеп жазған емес бірок бұның мындан кейін келген имам абюсуф өзгөчө имам мухаммад рахматула алейхи келді дагы оқушылары келді дагы аның қолдаушылары шакирттери алдыңғы шакирттери келді дагы ал келді дагы ошол имам азамдан уккан фатвалардын барын китеп қылып жинады бұл биздин ханафи масхабта белгілі зохи иаят китептер деп алты китеп бул алты китеп биздин ханафи мазхабындагы өзөктүү маселелер болуп эсептелет да бүт баардык маселеде биз ошого барып кадалабыз да демек бул муктаждык болду анан ошентип элге ошентип фик илимин тартуулады ошол сыяктуу сиз берген суроодо дагы таса ошондой болгон анткени убакыт өткөн сайын кайсы бир деңгээлде адамдар башка нерсеге алакты болуп баштаган пайгамбар алейхиала васаламдын учурунда сахабалар жалаң гана кулчулук ибадатка болгон аллага болгон өздөрүнүн арноосу кулчулукка болгон өздөрүнүн маанайы ошого берилүүсү өтө бир жогорку деңгээлде болгон пайгамбарыбыз аларды ошондой кылып тарбиялаган бирок убакыт өткөн сайын суз болуп адамдар башка нерсени биринчи орунга коюп баштаган ошондуктан кээ бир адамдар адамдардан өзгөчөлөнүп бирөөлөр бирөөлөр бизнеске умтулуп кетсе бирөөлөр илимге умтулуп кетсе бирөөлөр дагы башка жаатына умтулуп кетсе бир адамдар ошол ибадатка өзгөчө көңүл бөлгөн адеп ахлакка өзгөчө көңүл бөлгөн дагы кейін кийин жүрүп жүрүп келип туруп ошол табииндердин учурунда эле абиттер абидтер захидтер абидтер кудайга өзгөчө такыбалык кылган адамдар такыба инсандар деп бөлүнүп чыккан дагы булардын башында ошол зиннуни мисри же болбосо имам жунайди багдади ушуга окшогон мисалы үчүн ибрахим адхамга окшогон ушундай бир чоң чоң баяғы аалымдар келди дагы булар ошол баягы рухани руханият жаатында адеп ахлак жаатында чоң бір салым кошту дагы айта кете турган нерсе шарият илимдери ушундай экен бир аалымдар чыкты хадис илимине алар мээнет кылды алар хадис алымдар деп таанылат мисалы имам бухари дейбиз имам муслим дейбиз бир аалымдар келди алар фик илимине мээнет кылып ислам укугун бизге ислам ошол баягы илими боюнча чоң адистер дегенде шир имам шафи имам ахмад имам азамдар оюбузга келет mm -hmm. ал эми бир аалымдар келди алар тафсир куранды чечмелөө алар жаатында мээнет кылды элге кызмат кылды алар мусулман ааламында куран тафсирчилери деген имам Табари, имам куртуби имам замахшари деген сыяктуу ушундай бир баягы тафсир жаатында мээнет қылған адамдар болды. ошонун катарында бирөөлөр келди дагы акыйдага мээнет кылды алар ошол куранды хадисти изилдеп чыгып туруп курандагы ошол кудайга болгон ишеним кандай болуш керек мусулмандыкы канткенде туура жолдо болот канткенде куран хадистин таалиминен четтеп кетет деп ошону изилдеп ошого мээнет кылып ошол туурасында атайын эрежелерди түзүп чыкты булар тарыхта матуриди мектеби же ашари мектеби деп туруп кудайды таанытуу атайын школалары пайда болгон мектептери ошонун ошонун катарында эле Бұл адеп ақылақ жағытта бір аалымдар шыққандағы құрандағы курандагы адеп тәлім таалим жағытында жаатында өзгөчө аалым уламалар болгон бұлар ошол биздин бахаути накшпант имам абдулкадыр жилани имам ахмад рифаи сыяктуу имам сыяктуу аалымдар келди да булар ушул адеп ахлак таалим тарбия жаатында булар чыйыр салган адамдар болуп эсептелет да ошондуктан азыркы күнүбүздө сопучулук же тарикат десе же тасауф десе бул бир адашкан нерсе бул бир курандагы жок же сүннөттөгү жок деген айтылган сөз эч бир далилге жатпаган эч бир илимсиз бул куран шарият илиминен бир аыс ле жүргөн адамдын бир сөзү болуп калат анткени буга тарых күбө биз тарыхты карашыбыз керек бул илимдерди бүгүн эле мен же мага же бирөө эле айтып чыккан жери жок бул миңдеген жылдардан бери тасавуф китептери миңдеген жылдардан бери жазылган китептер бар ошондуктан ушул окшогон нерселерде шариятты бир нерсени айтууда адам баласы ушундай этият болуп сүйлөш өк анткени бул шарият бул алладан түшкөн алладан түшкөн шариятты бирөөнү бар деп бирөөнү жок деп өзүбүзчө эле бөйрөктөн шыйрак чыгаруу бұл динде өзгөчө катуу каралат ошондуктан динге келгенде ар ким билгенин сүйлөй бербестен так ошо пайгамбардан сахабалардан угулган нерсени аалымдардын тилинен алып гана сүйлөгөн биз үчүн зарыл болуп эсептелетоба жакшы айттыңыз мына ушул тасавуф негизи дагы бир суроо туулуп атат да демек анда биз ишенимибизди бекем кылышыбыз керек экен амалдарыбызды орундатышыбыз керек экен э намаз орозо зекет ажылык анын жанында кулк мүнөзүбүздү оңдошубуз керек экен бул пайгамбарыбыздын сүннөтү жакшы бир демек тасавуф карманып адеп акы оңдогон инсанга ошол тасавуф эмне берет деги эле тасауфий соопу деп айтабыз же сууфий адам кандай адам жалпы сиздин өзүңүздүн бул тасавуфту аалымдар айтат да бул тасауф рухул ислам дейт адам адамдын Жануар адам руху бар адам ал адамсың адамдын руху чыккандан кийин адам жан таслим кылгандан кийин адам ал ушундай адам болчу деген сөз менен эметилет адам тирүү кезинде бааланат баркталат адам аллага жан таслим кылып жанын тапшыргандан кийин ал миң жерде кыйын адам болсо дагы ушундай адам эле деген гана сөз калат аалымдар ошентип баға берет ислам тасауф деген не десе тасавуф бул исламдын руху дейт эгерде тасауфсыз ислам болсо бұл жөн эле сүрөт болот дейт да имам малик рахматулах алейхин айткан сөзү бар экен тарыхта мындай деп айтат экен да манх кимде кем шарият илимдерин алса тасавуфту үйрөнбөсө тарикат жолун адеп ахлакты үйрөнбөсө ал адам бир күнөөкөр адам болып калат анткени илимди алды дағы тасавуф ол амалды үйретеді а илимди алып тұрып амал қылбаса шайтандан айырмасы жоқ. ошондуктан бул тасавуф ошол алган илимди жанаша амал менен алып кетүү бул тасауф деп атат hmm. да анан сөзүн уландысында мынтип айтат кимде ким тасауф эле үйрөнүп туруп тасауфка эле басым жасап бирок шарият илимдерин үйрөнбөй турган болчу болсо тазандака анда ал адам зындык болып қапыр болуп адашып кетет дейт ал эми кимде ким ушул фиккты дагы тааудагы экөөн чогуу алып кетсе анда ақиқатта мақсатқа жетіп дейт да ошондуктан бул тасауфсуз исламды элестетүү кайсы бир деңгээлде болушу мүмкүн эмес мисалы үчүн биз айтсак илгерки аалымдарды алсак мисалы имам ибн абидин рахматалсак ибн абидин деген алардың өмүр баяны жазылғанда китептерде жазылады ибн абидин фиқта ханафи ақидада матуриди Фиқта қайсы школаға школага караштуу матуриди мектебіне қарашты ал фиқта ханафи ақидада матуриди ал эми тасауфта дегенде нақшбанди дейт да имам раббаниді алсақ имам раббани сарханди рахматулаи аны айтсак аны да айтат ал кім ал фиқта ханафи ақидада матуриди тасавуфта нақшбанди деп тұрып ар бир аалымдын ошол чоң исламдагы көрүнүктүү аалымдардын окумуштуулардын ошол фир боюнча кайсы мектепке таандык акыйда боюнча кайсы мектепке таандык тасавуф боюнча адеб ахлак боюнча кайсы мектепке таандык экен анткени булар чоң бир өзүнүн эрежеси өзүнүн усулдары бар булар мектептер болуп эсептелет да кыска бир рекламалык тыныгуудан кийин кайра эфирибизге кайтабыз клиника бекарт лечим сердце от чистого сердца Зиярат чекит Кейджи туристик агенттеге жалпы мұсылмандарды умра сапарына чакырат биздин командада сиздин сапарыңыздың ар бир қам кам көргөн тажрыйбалуу ажы бар далилденген жана ишенимдүү өнөктөштөр менен гана кызматташабыз көрсөтүлгөн кызматтардын сапатын бузбастан атаандаштыкка жөндөмдүү бааларды сунуштайбыз унутулгус умра сапарына биз менен аттаныңыз ә, эфирибизди кайра уласак буюрса мына азыр тасавуф жөнүндө кеп кылып атабыз ә, өзүңүз жана баяндап айткандай эле демек ә, бир чөй гана исламдын ә, ибадаттын ә, ә, көрүнүш жагын гана алып э ә, намазды окуп орозону кармап бирок адеп ахлак баалуулуктарына көңүл бурулбаса бул дагы бир зыян экендигин айтып атасыз бирок ошол эле учурда адеп ахлакты гана бийик кылып билим алуудан э мисалы үчүн ибадаткй болуудан өзүн тыйып кое турган болсо мында дагы адам бузула турган орто жолду кармаш керек деп атасыз ооба демек андай боло турган болсо бир суроо тууот да демек бул тасавуф биздин орто азия элибизде ата бабаларыбыз көбүнчөсү бизге демек ушул сопулукту тасавуфту бизге мурас кылып калтырыптыр мунун да өзүнө жараша бир сырлары болсо керек ошону баяндап кетсеңиз жакшы болот эле албетте бул жанагы сөздүн улай эле бул тасавуф деген эмне дегенде тасауф кээде адам баласы ушундай экен да адам баласы кээ бир нерседе көбүртүп жабыртып ашырып жибергенге мындай эмебиз да жакынбыз жакынбыз да адам баласы ушундай экенбиз жок тасауф деген ушундай тасауфтун өзүнүн чеги бар ошон үчүн фик илиминде атайын эрежелер бар ошол эреженин негизинде шарият өкүмдөрү алынат тасауфта да ошондой эрежелер бар кабаи фикя деп коебуз фикта тасауфта да ошондой эреже бар кабаадут тасауф деп аалымдар жазган мисал үчүн ошол кабаайдут тасауфта тасауфтун эрежелери биринчи эреже кандай гана тарикат тасауф жолу болбосун ал куран сүннөттөн шарияттан чыкпаш керек эгерде бирөө мен ошо тасавуф жолунда бир муршитмин же мен устазмын мен ошол жаатта бир чоң бир ошол жааттын милдетин аркалаган мен ошол жаатка исламдагы ошол жаатына кызмат кылган бир адаммын деп туруп бирок анын айткан сөзү мазхабка туура келбесе акыйдага туура келбесе анда ал ошол жерин оңдош керек демек тасавуф деген ушундай нерсе тасавуф бул адеп ахлак бирок шарият анын пайдубалы болот шариятка каршы келбеш керек шариат менен тарикат экөө бири бирин тетиринче кыналышып эриш шарқақ бір бирин толуктап туруш керек та а тарикат дегеніңіз эмне ошо тарикат деген бул тасауф илими ошол тасауф илимин практикалык жашоодо колдонуп жашоо бул тарикат болуп эсептелет тарикат бир эле жол болобу же тасауфта же бир канча жолдор мына бир канча жолдор бар фикта дагы бизде масхабтар болгон сыяктуу бөлүнгөндөй эле ооба дагы мазхабтар болгон сыяктуу бул тасауф жолунда дагы адеп ахлак жолунда дагы бул эмелер бар тарикат жолдору бар өз адатта тарикат деген сөздө эле масхаб деген сөздө эле сөздүк мааниси жагынан баардыгы өзүңүз жакшы билесиз бардыгы эле жол деген маани берет ал эми термин катары келгенде именно мазхаб деген сөздү ошол фиқ жаатында мазхаб ақида жатында масхаб деп айтылып калган ал эми адеп ахлак жаатына келгенде масхаб деген сөздү колдонбостон тариқат деген сөзді сөздү қалған калган эми мисалы жана деп кеп қылып қалдыңыз мысалы ар кандай көрүнүштө болуп атат да бүгүнкү күндө делечи айланып бийлеп зикир айткандар бар э же болбосо өзүн чапкылап аткандарды да көрүп атабыз анан кээ бир инсандар ошону карап карапайым калк да карап кээде бул эмне деген суроого туулат экен да ошондон улам келип чыгып атат да демек чыныгы тасавуф кандай экендиги демек курандан сүннөттөн алыстабаган аде ахлак нормаларын қараған. ошондуктан бул нерсе сиз айтып аткан нерсе жанагынтип өзүн чапкылаган башка кылган нерселердин баардыгы тасавуфту каралап койбош керек ооба ошол эле кезде мисалы үчүн фикта деле биз фик төрт масқап тең бар деп ишенебиз бирок ошондо деле төрт мазхабтын ичинде деле фиқта деле кээ бир бөйрөктөн шығарып, чыгарып фикты бурмалап жиберген аалымдар толтура куддук ақидата да ошол сыяктуу нерселер бар матуриди ақидасы бул куран сүннөткө негизделген ақида болсо бирок бирөө маатуридимин деп туруп эле бирок матуриди айтпаган имам матуриди айтпаган нерселерди айтып жибериши мүмкүн да ошол сыяктуу бул тарикат жолунда дагы ошондой көрүнүштөр көп ошондуктан негизги тарикат бул шарияттагы бар нерсе бирок ал качан куран сүннөт шариаттын негизинде болсо эгерде андан чыгып кетсе анда ал туура эмес ошол жерди ката болгон жерди оңдошко ар бир мусулман милдеттүү алла ыраазы болсун бул аалымдарыбыздын деги эле ушул тасавуф жөнүндө сопулук жөнүндө айткан кептеринен дагы бизге бир айта түшсөңүз элибизге журтубузга эң негизгиси ошол тасавуф туурасындагы айтылган аалымдардын миңдеген аалымдардын сөздөрү бар жана айтып өткөндөй тасавуф десе бул эмне десе тасавуфту бул ар ә, бир ә, негизичи ә, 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 ар бир илимдин кандай экенине баа берүү жөн эле сырттан айткан адамдын баа берүүсү эмес ошол илимге жоопкерчиликтүү катары эсептелген аалым уламалардын айткан сөздөрү бул ошону чагылдырып берет экен да ошондуктан бул тасавуф жана айткандай тасавуфту кээ бир аалымдар айткан тасавуфтун миңге жакын аныктамасы бар деген кээ бирөөлөр эки жеткирген да демек екі чоң тасауфту карманган ушу шы, тариқат жолун тутунган аалымдар ар кимиси ар башкача айтып берген анткени сиз айткандай бул тасавуф деген нерсе жөн эле китепте бұл теориялык нерсе эмес бул практикалык жашоодо адам баласы практикадан өтүп өзүнүн жашоосунда жашап өтө турган жол да тили абалдын тили ошондуктан ар бир адамдын өзүнүн көкүрөгүндө эмне нерсени ен туйса ошаны айтқан бирөөлөр айтқан тасавуф деген не десе бұл құран сүннөттү кармануу деген бирөөлө айтқан тасавуф деген не десе бұл адеп ахлак менен жашоо деген біреулер тасавуф деген не десе тасавуф деген бұл исламның рухы деп айтқан үшінтіп алым уламалардын негізі тасавуф турасында жалпы жиынтығын қарап келе турган болсок бүт баардыгы куран сүннөткө түздөнгөн адам ғана куран сүннөттөн кыя баспаған адам бул ошол тарикат жолун карманган адам экендигин түшүнсөк болот да жалпысынан hmm. шо алла ыраазы болсун баягы эмеде мындай ә, сөз бар эмеспи тасауфта дагы фанафиила алла тааланын жолунда өзүңдү курман кылуу дейби ээр пайгамбардын жолунда өзүңдү арнап берүү анан ә, устат шейх деп айтат устаттын жолунда фанафи шейх деп өзүңдү ээритип жок кылуу дейт да де мындайча айтканда ушуну kol veriyor devay tavuz biyat devay e olursa muşal ustad karmanu deviz be. Şunu kanday düşünsek bulur. Ne gizlen? Bu e, çinda böyle. Müslüman adam bizden yaşoğuzdan ne gizgi yaşoğuzdun mani manzı. Şeriat bizden her bir Müslümandan talap kılan neresi Allah için varlık nersi kadar yer Demek Allah'ın razılığına cetü. Bu dünyada her bir Müslüman şeriat bizden қандай жаша өтүүнү талап кылуу болсо ошол ұ, талаптай жаша өтүү болот да демек тасавуф ошол нерсеге аракет кылат мисалы үчүн mm -hmm. көз доктур көз доктур сенин көзүңдү гана даарылайт ал сенин жүрөгүңдү дарылай албайт тиш доктурдун өзінің кызматы бар ошол сыяктуу шарият илимдерде ар бир өзінің өзүнүн бар фик илиминин өзүнүн кызматы башка фик илими кылган кызматты тасавуф илими кыла албайт ошол сыяктуу эле тасауф илими кылган кызматты фик илими кыла албайт ар биринин өзүнүн орду бар да ошондуктан сиз туура айтасыз ошол жана фанафилла алла жолунда жанагынтип ээрип жок болуп кетүү алла үчүн бүт баардык нерсесин курмандык чалуу курмандык кылуу дегендин мааниси ошондо тасауфтун негизги маани маңызы ошол нерсеге алып барат адамды чыныгы кудайга кулчулук кылып жашап өтүү бул дүйнөдө инсан үчүн дүнүйө дагы мансап дагы байлықтағы, ақшадағы акча дагы бала екінші орында бүт тұрып, ең бірінші орында инсан жана жараткандын ортосундагы алаканы түздөө болуп эсептелет Анткені, анткени инсан менен чындап жараткандын ортосундагы алака оңоло турган болчу болсо анда ал адамдын бүтүндөй Дүние алам менен болгон алақасы оңолот да үй бүлөсү менен болгон алакасы урук тууганы менен болгон алакасы чогуу иштешип аткан коллегалары менен болгон алакасы жалпы мусулман коомчулугу жада калса мусулман эмес жалпы адамзаты менен болгон мамилеси оңоло турган нерсе да ошондуктан бул тасавуфтун түпкү маани маңызы философиясы өтө терең да ошондуктан бул мусулман болгон жерде кылымдар бою тасавуф жашалып келген бизде дагы мына советтер доорунун учурунда дагы ушунчалык 70 жылдан ашык убакытта динге ушунчалык басым болуп турса дагы динибиз жок болгон эмес ошонун катарында ата бабабыз ошол тарикат жолун карманып келген мисалы биздин орто азияда жана сиз сурап калгандай накшани тарикаты карманып келген тарыхчылар айтат экен орто азиянын тарыхын карап көрсө үч тарийкатты карманып Негізінен, ясавия тарикатын кармаган екен біздің ел ахмат кожо ахмад ясавиин ясавия тарикатын қарманған анан нақшбандия тарикатын қарманған анан қадрия тарикатын да карманган бирок кайсы бир деңгээлде дээрлик ошол накшбандия тарикатын практикалық жашоодо қарманып жашаған мұсылмандардың саны кайсы бир деңгээлде арбын болғандай көрінеді екен да алла разы болсын өте өте терең бир теманы албетте муну кеп кылсак балким убакытыбыз абдан көп уақыт талап кылынат бирок чектелүү убакыты бар экен оразада дагы ой толгоолор ушундай бир ичиңизден баягы чыккан илимдин аркасынан келген ушул нерселердин ба баалуулуктардын баарын албетте баарына жеткизишибиз керек анда эмесе биздин телекөрүүчүлөргө өзүңүздүн бир каалооңуз кыска каалооңуз болсо кайрылууңуз болсо рамазан айында машааллах аллах таалам баардыгыбыздын ушул тутуп аткан орозолорубузду алла жолында жасалып аткан ибадаттарыбызды құдайым қабыл қылсын. аллахым бұл дүниеде чындап жаратқан алланы таанып өтүүнү құдай таалам насип қылсын. анткени бұл дүниедегі бақыт бұл акча менен бұл дүниедегі бақыт бұл бұл бала чака менен менен же болбосо бул дүйнөдөгү бакыт ушул дүйнйөнүн кумары рахаты менен өлчөнбөйт экен негизи чыныгы бакыт бул жараткан алла тааланы табуу жараткан алланы таануу ага кулчулук кылып өзүн арнап өтүү менен таанылат экен ошондуктан мен жалпы көрөрмандарга биздин кыргыз элине жалпы мусулмандарга ушул ар бир мусулман өзүнүн мусулмандык мусулмандык өзүнүн бир милдетин өтөп жаратканды таап ушул бир эки дүйнөдө бактылуу адамдардын катарына болушун жараткандан тилеп кетет элем аллах таала баардыгыбыздынкылган ибадаттарыбызды кабыл рахматалла ыраазы болсун урматтуу телекөрүүчүлөр мынакей берекелүү рамазан көрсөтүүсү аркылуу бүгүн тасавуф темасын кеп кылдык чындыгында пайгамбарыбыз дагы өзүнүн сөзүндө айткандай мен бул дүйнөгө улуу болгон кереметтүү сыйлуу болгон ушул жакшы бир кулк мүнөздү толукташ үчүн жиберилдим деген экен кулк мүнөзүбүз адеп ахлагыбыз жакшы болсо буюрса жаратқанның алдындағы атқарған ибадаттарыбыз қабыл болады болот элдин алдында кадыр баркыбыз да жогору болот деге эле биз бул жашоодо бир гана адамдар үчүн эмес жаратқан алла таалам үчүн жан жануарларды айлана чөйрөбүздү ким гана болбосун қандай инсан гана болбосун ба мусулманбы мусулман ба айырмасы жок ұрматтағанға сыйлағанға милдеттүү экенбиз баарыңыздарга ушул рамазан айы құтты болсын тұтқан орозоңорду кабыл кылган болсын жана кийинки -кей көрсөтүүдө көрүшкөнгө чейин сак саламатта аман болуңуздар вассаляму алейкум ва рахматуллахи а баракатух кыргызстандын бийик тоолорундагы чөптөрдүн гүлүн терип оттогон жанга даба болгон бодо малдын эти менен табигый таза булактан суу ичип өскөн буудайдын уну менен ашпозчулар жөн ғана жасабай жүрөгүн жан дилин ару, таза пейилин кошуп түйгөн нукура беш манты нукура даам саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр берекелүү рамазан программасынын берекелүү ашкана бөлүмүндөбүз бүгүн бизде конокто заман ресторанынын ашпозчусу урмат насыкулов қош келіңіз. кош келдик саламатсыздарбы рамазанда бат даяр болуучу жана ошондой эле ашказанга да жеңил болгон жана эң негизгиси дасторкондун көркүн ача турган сонун бир салат жасаганы турабыз салатыбыздын аталышы кандай жана аларга эмне керектелет салатыбыздын аты цезар деп аталат өтө оңой жасалуучу салаттардын бири анан жеңгиликтүү салат болот бизге керектелүүчү заттар айсберг тоок эти төш эти помидор чери айтылат анан кийин кургатылган нан деп айтылат орусчасы сухарь гренк деп коет алгач эле биз салатты даярдоодон мурун бактерияларды сактоочу кол каптарды кийип алабыз биз баса айта кетели бизде убакыт аз болгондуктан тоогубуздун төш этин алдын ала бышырып алдык даярдап алдык ал эми калгандары болсо даяр эле биринчи эле айзбекти алабыз дагы өзөктөрүн алып салабыз өзөктөрү анткени ашказанга киргенде катуураак болуп ашказаныбызды кыйнап коюшу мүмкүн өзөктөрүн алып салабыз муну кесүүнүн кереги жок эл менен эл кереги жок анткени өзү аябай жука жана аябай назик салат болот көргөнүңүздөрдөй бычак колдонбой эле кол менен эле минтип жуунуп жатат бычак менен бир жолу кесип алсак болот анткени ортосундагы куурт курт мурскалар болуп калышы мүмкүн ошондуктан аларды тазалоого дагы оңой болот сиз бул заман ресторанында дейли канча убакыттан бери эмгектенип келесиз анан ашпозчулук жаатына канча убакыттан бери аралашып келесиз неизи негизи ашпозчулукка өзүм кызыгып калганымдын себебим жаш кезимден эле баягы үйдөн тамактарды жасап кичине ата энеме жардам берип мамама жардам берип дегендей ошол ошол учурда эле өзүмдү эмнеге шыктуу экениңди билип ошол нерсеге кызыгып анан ошол беш жыл болду ушу ашпозчулук жаатында жүргөнүмө аябай мага өзүмө жагат ашпозчулук тамак жасаганда ырахаттанасың көбүнчө өзүңүз тамак жасаганда үй бүлөңүзгө мисалы кандай тамактарга басым жасайсыз мен тамақ мысалы табитке жараша болот ар ким мисалы бирөө суюк жакшы көрөт бирөө коюу тамактарды жакшы көрөт алардын дагы өзүнүн өзүңн калооң менс өзүңдүн каалооң менен анан өзүңдүн чын дилиңден жасап бересиң биз эң алгач эле салаттарды ушинтип даярдап алган соң помидор черелерди кесип алабыз теңои тең ортосунан эки бөлүккө бөлүп ал эми мисалы сиз бул ресторанда ашпозчу катары көбүнчө кандай кызмат аткарасыз мынакей азыр салат жасап атасыз анан дагы мындан башка дагы канча салаттын түрүн мисалы жасайсыз бизде салаттардын түрү көп ондон ашык түрү көп алардын аттары ар кандай айтылат бизге коноктор келип өздөрүнүн табитине жараша заказ беришет биз ошолорго жараша заказ ылып анан жасап беребиз негизи ашпозчулук түрүндө ар кайсы өлкөнүн ар кандай тамактары бар ар кандай өздөрүнүн кызыкчылыктары бар ошолорду камтыган биздин менюда ошолорду келип көзе тандашат анан ошолорго жараша жасап беребиз биз мынакей черини кесип алдык андан кийин уже сырыбызды өткөзөбүз бул пармезан сыры бул атайын үстүнө себелене турган сыр сыры үстүнө себилет мынакей азыр бул жерде айсберг капустасы деп атат анан негизи цезарь салатын жасап жатқанда булардын ордуна дагы колдонула турчу сыр мисал, капустан Ола, ә, мисалы капустанын түрлөрү барбы ооба мисалы ар бир эле үйдө айсберг ар бир сыр ушундай пармезан голландский сырлар боло бербейт үй турмушунда мисалы эмне бар болсо ошолорго жараша ә, салаттын даамын чыгарып жасай берсе болот биздин соуска керектелүүчү нәрселер майонез зерне горчичца анан кийин анчоуз жанагындай морепродуктылардын даамы даам берчү заттар кошулат муну да алдын ала даярдап алынган эбизде убакыт ченемдиктен буларда алдын ала даярдап бізге салатқа салатка қашық кашык қашық төрт кашык соус жетеді алгач эле аралаштырып алабыз мисалы бул азыр биздин жасап жаткан салатыбыз бир тарелкага бир порция деп коет э канча адамга жетет эки киши же болбосо үч киши жечсе болот эгер үйгө көбүрөөк конок келип калса санын көз өлчө менен көбөйтө берсе болот берсе болот азыр аралаштырып алы жакшылап капусталардын ар бирине майонез тийгендей кылып байкебиз аралаштырып атат анан кийин тоок этин кесип алабыз тоок этие майринадталып бышкан тоок этин даг бир аз айта кетсеңиз эмнелер кошулду кантип шлу тоок эттин төш эти болот тоок этин майранадтап өзүңдүн мисалы үйүңдө эмне приправалар бар болсо эмне азыктар бар болсо ошолор менен майринаддап анан кийин жүз сексен градуста духовкага он беш минута же жыйырма минутта бышырып алабыз демек алдын ала сууга бышырып мындай ишти көбөйтүүнүн кереги жок дароо эле духовкада бышып калат э анткени тоок эти бул эң бат бышуучу жана бат даярдалуучу эт эттин түрү ээ болот мынакей азыр этибизди узун узун кылып туурап атат тоогубузду дагы кесип алдык баардык эле азыктарыбыз тууралып даяр болуп калды бизде уже баардыгы даяр уже салатты даярдап столго же болбосо тарелкага коюп даярдасак болот биринчи салаттарды салып алабыз ал эми азыр рамазан айында мынакей сиздер көп адамдарга тамак жасайсыздар да анан салат жасап аткан учурда тузун кантип мындай саласыздар кантип кошосуздар мисалы көз өлчөм дейбиз бирок баары бир кээде туз аз болуп калат же мындай кооптуу го ошондой учурда биз салат жасап же тамак жасап жатканда дагы өлө коркобуз тузу көп болуп кетпесе экен майы көп болуп кетпесе экен баардык нерсе өзүнүн чеги менен болуш керек ошондуктан бизде өздөрүнүн тех карталары бар анан кийин ошолор менен ошолордун чегинде салаттар жазып анан кийин биз силерге чыгарып беребиз биздин өзүбүздүн шеф поварлар бар өзүбүздүн старший поварлар бар ошолор көрөт анан кийин алар уруксат берсе анан залга чыгарабыз мынакей биз азыр капустабызды салдык помидорубузду салдык жана ток эти менен айтор қатарынан катарынан тизип алдық, эми ең акыркы этеп ең үстіні сыр пармезанын сээп коебуз бул кооз өзгөчө да даам берет өзгөчө даам берет пармезан көп адамдарын табитине ылайыкталган сыр көп адамдар жей береді. Дайыр болды? Ең артында артында жорох чөбүнөн кооздукка коюп койсок болды көргөнүңүздөрдөй бул саат аябай кооз жана ошондой эле тоюмдуу көрүнөт буюрса ооз ачарда ар бир айым үйүндө жасап үй бүлө мүчөлөрүнө конокторуна сонун кылып даярдап берсе болот мынакей биздин салатыбыз даяр болду сизге ыраазычылык билдиребиз Біздің берүүбүздүн башкы демерсі 5 манты Бұл 5 мантыдан белектер сізге чоң рахмат буюрса даамдуу жасайсыз деген ишеничтебиз жана ошондой эле заман ресторанына дагы терең ыраазычылык билдиребиз ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз кийинки эфирден көрүшкөнчө аман болуңуздар саламатта туруңуздар